Ассалам алейкум, туугандар! Назарыңыздарда Kia Optima, 2.4 GDI мотор, газ, бензин, заводдон коюлган газ, бешинчи поколение. Тамаша, өзүбүз койдук, достор. GDI моторго 3 жыл кепилдиги менен, ошондой эле 100 000 километр. Система Принц компьютеру, ошондой эле форсункалар Принц Кейхин, достор, аябай жакшы форсункалар. И редуктор ЕВП 500, фильтр болсо Боштуку турат, каждый 30 000 сайын алмаштырыш керек. Запасканын ордуна баллон орнотуп бердик, 54 литр. Көрүнүшү ушундай болот, достор. Үстүндө крышкасы түз жабылат, без проблем. Азыр машинаны от алдырайлык, көрсөңүз болот кандай болот, эмне болот. Эч кандай ошибкалары жок, проблема жок. Азыр унаа болсо бензин менен от алды, анан сразу газга которулду. Азыр айдап силерге көрсөтөбүз тартышын. Эч кандай ошибка чыкпайт, себеп бул система атайын GDI, D4, TSI, FCI, EcoBoost моторлорго жасалган. Анан баасы бунун кымбатыраак болот жөнөкөй MPI мотордон караганда.